Көптөгөн ата энелер бала кичинекей кезинен эле туура эмес программаларды беришет. Менин балам президент болот, менин балам мага машина, үй алып берет, менин кызым Америкада окуйт, менин кызым миллионерге турмушка чыгат деп, өздөрүнүн жетпей калган максаттарын балдарына таңуулашат. Ата энеси күткөн максаттарына жетпей калган бала ата эненин алдында өзүн күнөөлүү сезет дагы, ийгилик жаратуунун ордуна турмушунда аркага кетип баштайт. Эгерде сиз балаңызды ийгиликтүү же бактылуу болсун десеңиз, балаңызга «Менин балам бактылуу болот, ийгиликтүү болот, менин баламдын жашоосунда баары өзү каалагандай болот» деп, балаңызга дайыма бата бериңиз. Ошондо сиз балаңыздын жашоосундагы алдында турган ийгиликтерге оңой жана тез жетүүсүнө өз салымыңызды кошо аласыз. Сиздин бактылуу экениңизди көрүп чоңойгон бала сөзсүз түрдө бактылуу болот. Сизге үй бүлөлүк сүйүү, бакыт каалайм. Менин атым Заткан Жусупова, мен психолог, коучмун.